Мына ушундай көргөндө көзүн жоозун алган, ушундай көргөндө көпчүлүк адамдардын көзүн сүйүнткөн биздин дагы сулуу айымдарыбыз студиябыздан орун алды. Тааныштырсак, Миссис Кыргызстан 2014 сынагынын жеңүүчүсү Назира Абасканова жана Принцесса Кыргызстан 2015 наамынын жеңүүчүсү, ошондой эле фото модель Вселенная 2015 сынактарынын жеңүүчүсү Айбике Салиева. Саламатсыздарбы? Кутмандооңуздар менен кош келиңиздер. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Биринчи эле сурообуз, ушу алдыда эле ушундай визаж тууралуу маалымат болду. Сиздер дагы бир эле визаж менен көбүнчө иштешесиздерби, же кандай болот? Алмаштырып турасыздарбы? Бул суроо Назира айым сизге берилди окшойт. Эми чоң конкурстар болгондо визажистка барабыз, а мындай күнүмдүктө өзүм эле өзүмдү бойгонго. Негизи маанилүү конкурс. Көнүп деле калдыңыздар да. Кайсыл жерде кандай боелуш керек билесиздер? Чоң сценага чыкканда профессионалдуу макияж колдонобуз, а так үйдөн өзүм эле. Канча саат убакыт кетет? Профессионалдуу макияж бойгонго 1 саат. Биз жакында ушу жакшы жаңылыкты уктук. Сиз чет мамлекетке аттанып жатырсыз. Миссис Вселенная деген конкурска барып күч сынашат экенсиз Кыргызстандын атынан. Ооба, буюрса ушул айдын 26-сында Кытайда Шэньчжэнь шаарында боло турган Мисс Вселенная конкурсуна жолдомо алдым. Кыргызстандын атын уят кылбай барып келесиз. Даярдыктар кандай болуп атат азыр? Рахмат. Даярдыктар аябай азыр чуркуп аткан кезим. Уят болбой өзүмдүн Кыргызстанымды жакшы көрсөткөнгө аракет кылам. Ал эми биздин кичинекей Айбике болсо жакында гана ушул фото модель Вселенная конкурсунун жеңүүчүсү аталыптырсыз. Негизи кандайча ал конкурска катышып калдыңыз жана даярдыктар кандай болду? Ушул костюм менен катыштыңызбы дейле? Ушул тууралуу айтып берсеңиз. Мен биринчи Принцесса Кыргызстана 2015-жылы болгом. Анан Турцияга жолдомо алгам. Аяктан фотомодель экинчи орун деп аталат экен. Анан мен экинчи орунга ээ болдум. Кандай талантыңызды көрсөттүңүз? Эмне кылдыңыз? Мен биздин Кара Жорго бийисти бийледим. Дагы? Анан биринчи жолу Мисс Талант деген сынак болгондо аяктан утуп чыгып, башка дагы жерлерге барып, Турцияны айланып бийлеп келдим. Жакшы экен. Өзүңүз канча жаштасыз? 9 жаштамын. Чоңойгондо модель болосузбу? Модельер болот. Дагы? Модельер болот. Модельер болот. Бул костюмуңузду ким тигип берди? Мен театр Motive Fashion деген жерге барам. Аяктан биздин дизайнерибиз Иван Корнилов жасап берген костюмду. Сонда экен мыкты, эң мыкты костюм десек болот. Бул жакта кыргыз этникасы дагы камтылган. Башыңыздагы ушул корона сизге куп жарашып турат. Назира айым, айтсаңыз, сиз ушул Миссис Кыргызстан деген сынакка катышып жатасыз. Демек бул мисс дегенден миссис кичине айырмаланып турат. Анткени үй бүлөлүү балдары бар айымдар катышат эмеспи? Сиздин үй бүлөңүз тууралуу анда кепти узатсак. Жолдошум бар, 4 баланын бактылуу энесимин, 2 кыз, 2 уулум бар. Ошол эң мыкты. Сиздин үй бүлөңүз кандай карайт бул конкурстарга катышып жатсаңыз? Жолдошум түз эле карайт, катыш, сулуусуң деп айтат, күч берет, мага дем берет. Если алам деп айтпаса, мен может быть катышпайт белем. Колдоп турат жолдошум. Демек колдоп турат. Ооба. Эң мыкты. Жакшы, андан кийин мындай суроо берим келип атат. Бардык эле айымдардын ушундай көйгөйлүү маселелеринин бири салмакты кармап туруу, ашырып койбоо, кандайдыр бир диеталарды колдонуп жатасыздар. Анча деле диета колдонбойм. Мен 4 балам деле мага диета болуш керек. Жумушта иштейм, үйгө келем, 4 балам да түшүгөр. Анан мындай сулуулук конкурстарга катышкандан кийин бүт жактан аракет жасайм келбетим келишкенге, өзүмдү караганга. Негизи ушундай конкурстарга катышууда убакыт абдан көп талап кылынат эмеспи? Негизи костюм, прическа, ар бир чыга турган дефиле деп коет. Ушул нерсенин баарын ойлонуу үчүн көп убакыт кетет. Ал эми Кытайга кетип жатырсыз. Ал жака дагы, мисалы азыр сиз чуркап жүргөн убактыңыз. Ал эми үй бүлөңүзгө кандай убакыттар болуп калган жокпу? Азыркы учурда тар болуп атат. Бирок жолдошум туура түшүнүп, ушинтип Кыргызстандын атынан сени жүрүп аткандан кийин үй бүлөнү мен карап турам деп колдоп атат мени. Сиз менен демек Кытайга чогуу колдоп барчу адамдарыңыз барбы? Жакында? Ооба, мен ушул конкурска катышкандан баштап өзүнүн улуу абысыным бар. Дайыма мен менен кошо жүрөт. Азырда иште мени күтүп атат. Ошол жандоочу кийик аттырат. Ооба, ошол экөөбүз чогуу аттанып атабыз менин жанымда.
барабыз. Андан сырткары дагы ушундай бир спорттук залдарга барып спорт менен дагы машасыздар. Ооба. Канча сааттан машасыздар? Эми ар кандай болуп калат, күндө Кайсыл 2 саат. Азыркы конкурска баратканда өзүмдү кармаганга фитнеске баратам. Ошол а так мындай эмелерге деле барбайм. Ал эми Айбике, сиз айтыңызчы, мектепте сабактарыңыз кандай болот? жалаң беш. Жалаң беш. Ооба. Сулуу айым бардык жагынан сулуу болуш керек, окуу жагынан дагы. Анан кийин ушундай конкурстарга чыгып атканда, ушундай кароо сынактарга чыгып атканда сабагыңызга зыян тийгизбейби? Жок. Анткени мен сабактан калып калсам дагы мугалимимден сурайм, ал мага түшүндүрүп, анан жаңы темаларды бат эле түшүндүп алам. Кубалап жетип аласыз. Азаматсыз. Ар дайым ушундай. Ал эми болуңуз, азыркы жакшы болуңуз. күнү сиз Айбике дагы кандайдыр бир алдыда пландар барбы? Ооба. Кандай пландар бар? Мен ырдайм. Анан чоңойгондо буюрса дизайнер болом. Дизайнер болосуз. Демек азыртадан чип, эскиза деген нерселерди үйрөнүп жаткан маалыңыз турбайбы? Ооба. Эң мыкты. Назира айым, сизге дагы бир суроону узаткым келип атат. Негизи акыркы кездери өлкөбүздө ушул сулуулук сынактары абдан көп өткөрүлүп келет. Мисалы жакында гана биздин Кыргызстандын атынан дагы бир Миссис Вселенная деген конкурска барып, биздин кыргызстандык бир сулуу айым дагы 2-чи орунду багындырып келиптир. Сиз кандай ойлойсуз? Бул негизи конкурстардын максаты эмнеде? Жана катышкан айымдардын максаты кандай? Катышкан максаты Кыргызстандын өзүнүн мамлекетин ошондой мировой уровеньде биз Кыргызстандабыз деп сөйрөп патриотический бир эмеде ошо өзүңдүн флагың артыңан чыкканда ошо Кыргызстандан келе атайын деп бир өзүнчө бир эме деп ойлойм. Жеңиш деп ойлойм. Ал эми мындай суроо бергим келип атат. Сиздин өзүңүзгө жаккан чач жасалгасы эмне деп аталат? Мен бүгүнкү чач жасалганыңыз бизге жакта өзүңүзгө жагабы? Мен айым болгондон кийин көп мындай чачты кое берип жүргөндү каалабайм, көбүнчө чогултуп жүргөндү. Чогулган чач жагат. А сизгечи Айбике? Кандай прическа жагат? Мен чачым кыска да жөн эле кое берип коем. Азаматсыздар, рахмат анда келип бергениңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Келип туруңуздар. Ушул Кыргызстандын желегин желбиретип 1-чи орунду алып келиңиздер. Гран-прини алып келиңиздер. Сага дагы ошону каалайм. Жана келерки ирет сиздерди студиядан сөзсүз түрдө жеңиш менен күтүп алууга даярбыз. Буйруса. Чоң рахмат сиздерге. Ал эми шаар тургундарына да суроо узатканбыз. Негизи ушу атактуу ырчылар, бийчилер, адамдар көп. Ошол адамдардын кимисинин чач жасалгасы сизге жагат деген суроону узатканбыз. Мекендештердин жообу кандай болду? Сиздер менен чогуу тыңдап көргүлү. Андан соң жолугушабыз. Көрөлү.